урматтуу делегаттар, мен өзүм орус эсилөө киши болгону менен, бирок ушул курултайда мен кыргыз эсилөөгө милдеттүүмүн. Ошон үчүн мен ката кетирсем, тантырап калсам, мага кечириңер, мен өкүнөмүн. Бирок мен чын жүрөктөн өзүм ойлогонумду айтам жакшы. Урматтуу делегаттар, курултайдын эң негизги милдети азыркы бийликти, азыркы президентти сыноо кылуу, көзөмөл кылуу, саясий бөлүм кылыш керек. Мурунку бийликке бирок Акаев кеткенде биз Акаевке саясий баарыбыз эле билебиз, саясий баарына жамандайбыз. Анан кийин Бакиев кеткенден кийин Бакиевди жамандайбыз. Эми Атамбаев кеткенден кийин азыр баары эле Атамбаевди жамандайт. Атамбаевдин жоопкерчилиги бар, мен аны жашырбайм. Бирок азыр эчтеке өзгөргөн жок. Мен адвокатмын, мен сотторго барып жүрөм, эчтеке өзгөргөн жок. Азыркы убакытта укук коргоо органдары, прокуратура, соттор азыркы күндө эң күчтүү уюшкан кылмыштуу топ. Эң күчтүү уюшкан кылмыштуу топ. Бандиттер болсо уюшкан кылмыштуу топко баш ийет, кызмат кылат. Президенттер алмаштырылып атат, ошол эле тергөөчүлөр, прокурорлор, соттор дагы ошол эле органдарда турат. Жанагы Садыркуловду өлтүргөн, жашырган, ошону өлтүргөндү жашырган тергөөчүлөр, прокурорлор ошолор эле башында Бакиевке кызмат кылып атты, анан кийин Атамбаевге кызмат кылып атат, азыр Жээнбеков кызмат кылып атат. Эмне өзгөрүлдү? Эчтеке өзгөрүлгөн жок. Атамбаевдин эң негизги жоопкерчилиги сотторду реформа кылбай, укук коргоо органдарды, прокуратураны реформа кылбай, наоборот тескерисинче ушул уюшкан кылмыштуу топтун күчүн колдонуп саясий душмандарды басып мыйзамдуу саясий күрөштү өлтүрдү. Мына биякта отурат баары, биякта Нариман да бар, Кенжебеков да бар, Текебаев да бар, ушул баары ошол саясий душмандар болчу. Анын жоопкерчилиги кандай биз биле албай да калдык. Анткени жанагы тергөө, соттор болуп атканда баары мыйзам бузуу менен болду. Ошон үчүн биз чындыкты билбей да калдык. Жээнбековдун жоопкерчилиги ушул кылмыштуу системасын колуна алып, Атамбаев өзү алып келип, өзү колуна берди, даярдап берди. Атамбаев өзү кылды бул системаны. Бирок ал даяр болуп Жээнбековду берди, а Жээнбеков болсо ошону менен азыр колдонуп атат. Ошон үчүн Жээнбеков азыр өзүнүн саясий душмандарын каршы колдонуп атат. Ушул прокуратура, сот, милиция деген уюшкан кылмыштуу топту колдонуп атат. Урматтуу, мен адвокатмын. Ошон үчүн бир силерге айткан сөзүм бар. Ким болсо да мыйзамдуу тартип менен жоопко тартылыш керек. Эгерде мыйзам элге эң жек көрүндүү болгон адам үчүн иштеп берсе, ошондо мыйзам ар бирибизди сактайт. Эгерде мыйзам биз жок көргөн адам үчүн иштебесе, анда эч ким үчүн иштебейт. Азыр мыйзам эч ким үчүн иштебейт, мыйзам башы иштебейт. Мен аны Оюн бүтүрүп алды, оюн бүтүрүп алды, оюн бүтүрүп алды, оюн бүтүрүп алды, оюн бүтүрүп алды. Атамбаевдин дагы бир чоң жоопкерчилиги бар. Ал жогорку кеңешке өзүнө баш ийген партияларды алып келди. Азыр болсо Жээнбеков ошол эле Атамбаев таккан технологиясын колдонуп 2020 жылы өзүнө баш ийген партияларды алып келем дейт. Бирок ага жол бербеш керек. Мен ишенем, 2020 жылы бизге өз алдынча көз каранды саясий күчтөр керек. Ошондо саясий күрөш болот. Биз ойлобошубуз керек, биз баатырды бүтпөшүбүз керек. Бизде саясий күрөш болгондо ошол саясий күчтөр, бийликтин бутактары бири бири менен көзөмөл кылып, бири бири менен жанагы кылмыш кылгандардын бетин ачып, ошондо уурлук азаят. Ошон үчүн мен ишенем Кыргызстандын тагдырына. Биз 2020 жылы эми уже рахмат. Рахмат.